Мультик. Димдим, сен качан бүтөсүң? Ооба, сен айттың эле го, бизге күтүүсүз белек даярдайм деп. Бул так ошол күтүүсүз белек да. Биринчи бул жерге ыңгайлуу отургула, көңүл бургула. Мотор. Жөн эле сүзүп алды. Мунун башына дагы шишик тартып коюш керек экен, ошондо мультфильмдин дал өзү болуп калгыдай. Бул так ошол мультфильм да. Андай эмес, мультфильмдерди телевизордон гана көргөзүшөт да. Алар болсо ушундай жол менен жасалат да. Мультфильм өзүнчө тартылган сүрөттөрдөн, кадрдан куралат. Ар бир кадрда сүрөттөр бири бирине кичине өзгөрүлөт. Мисалы үчүн, адамдын колу шашпай көтөрүлөт. Эгерде кадрдагы сүрөттөрдү көрүүчүнүн астында бат баттан алмаштырып турса, көргөн адамга сүрөттө чынында кыймылдап жаткандай сезилет. Ушул нерсе мультфильм деп аталат. Керек болсо, бир мүнөт мультфильм тасмага тартуу үчүн миңден ашуун тартылган сүрөт керектелет. Охо, менин сабырым мындайга жетмек эмес. Эчтеке эмес, сенин мультигиң кыска болгону менен аябай күлкүлүү болуптур. Ооба, аябай күлкүлүү болуптур. Димдим, бул сенин сүрөтүңдө тартылган келесо ким? Сен таза кызыксың да, Нолик. Сен өзүңдү тааныбай жатасыңбы? Сен бул жерге мени тартып койгонсуңбу? Сен бүгүн таңкысын эмне болгонун унутуп калдыңбы? Симка, мени кубалап жетчи. Жетпейсиң, жетпейсиң, жетпейсиң. Ай, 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 башым. Мага тийишип ырас болуптур сага. Ах, Симка, баарын элге жайып салыптырсың. Чыныгы бир туугандар мындай кылышпайт. Мультигиң болсо такыр күлкүлүү эмес экен. Нолик, сен кайда? Эчтемке эмес, кичине таарынып кайра келет. Кел, андан көрө мен сага бир нерсе көрсөтөйүн. Кандайдыр бир мультик коюп бере аласыңбы? Оңой эле. Арыктап жатам. Азыр мен сага бул мультикти кадрлар менен көрсөтүп берем. Мына кара, мына кадр, дагы кадр. Бул кадр да сонун экенби? Аха, сонун экен. Сен азыр бир секундасына 25 кадр өтүп жатканын көрүп жатасың. Фантастика! Мультфильмдер ар кандай болушат. Тартылган мультик түшүнүктүү, аны сүрөткө тартып чыгышат. Кукуладан жасалган мультфильмдер болсо, кукуланы алып туруп, аны сүрөткө тартат. Анан дагы кичине жылдырып туруп, дагы сүрөткө тартат. Ошентип көп жылдырып, көп тартышат. Акырында көптөгөн кадрлар пайда болот. Ошолордун баарын чогултуп, кукуладан болгон мультфильмди даярдашат. Андан сырткары пластилинден дагы мультик тартышат. Алардын ичинде баардык каармандар пластилинден. Алар болсо эзилип ар түрдүү формага түшөт. Заманбап мультфильмдер болсо компьютерде жасалат. Биринчиден каарманды графикке салып, андан кийин аны түрдүү түскө боеп, каарманды кыймылдата башташат. Фиксик мультфильмдерин дагы так ушундай кылып тартышат. Димдим, эмне кылып жатасың? Жаңы мультик тартып жатасыңбы? Жок, эскисин оңдоп жатам. Нолик менен жарашып алыш үчүн. Макул, тарта бер. Мен анда Ноликти чакырайын. Нолик! Мен жокмун. Нолик, кечирчи бизди. Бизге капаланба, кел, андан көрө биз менен бирге мультфильмди көр. Мен силердин келесооңорду көргөм. Ал жака мага дагы шишик тартып койсоңор керек. Жок, мен ал жакты өзгөртүп койдум. Сага жакса керек. Чындап элеби? Макул, көрсөтчү анда ошол тарткан мультигиңди. Даярдангыла. Мотор. Мына, болот экен го. Бул башка кеп. Уф, блокнотум араң жетти. Менин оюмча, биринчи тартылган мультик күлкүлүү болду эле. Бирок мунусу да албетте кызыктуу болуптур.